İçine yakınları, sanalaşları, sanarlaşları, dostları, halayı, bu kızlarının mirasındaki içine kaygı söz verirken, şu sözü ruhsat etsenizler. Кыргызстандын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, куудул, сатирик Рахман Разыков менен коштошуу зыйнаты бүгүн маркумдун Ош шаарындагы үйүндө өтүп, ага белгилүү саясий, коомдук жана маданий ишмерлер, санаалаштары, жакындар катышты. Акыркы сапарга узатуу зыйнатына келгендер маркумду эскеришти. Сатира жаатында калемин колдонушубай, шебеге сыяктуу сай, коомдук эс көрүнүштө айтып берген, жазып келген. Aşıl bizden rahmanlarımız. Öptüğün birbiri okuduların sahnada atkarlatkan çağırmalarının birbiri 90 faizi bu rahman ağayının kalemine tağını. Attin mınday kurç, mınday tağınay, aydılgan sözler daha kaçan, kay zaman gelip kim çıkar, kan kutlar. Anı jaratkan özü bilet. Bir aydım öyle көтөрүп токтогу жок. Сынчылык болгой жок. Мырчылык кыска жок. Азыр эми бул сатира жаатындагы өтө чоң жоготуу болду. Куудул Рахман Разыков ушул күнгө чейин беш илик, беш авышка, беш кемпир, беш тапан куудулдар тобун түзүп, сатирага шыктуу балдарды тарбиялап жүргөн. Ошондой эле анын ар бир айдын алтысы аралаштын азил күлкү тамашасы долбоору көпчүлүктүн колдоосуна татып, эл ичине кеңири белгилүү болгон. Рахман досумдун кылган эмгегин эл билет. Кара артистерин, көчө артистеринден Өкмөт тараптан гана бааланбай калды. Толук бааланбай калды. Мен бул жерде өкмөттүн ишканада иштегеним үчүн театрда андан жогорураак наамды ордум окшойт, бирок кеп наамда эмес, кеп элдин жүрөгүндө калыштар деп ойлойм. Рахмандын канчалаган чыгармалары калды, Рахмандын канчалаган айткан сөздөрү калды. Arkasında bombay tarbiyalanan kaldar kaldı. Özünün nuğuldarı kaldı. Tarbiyası kaldı. Sonra kaldı. Rahman'dın bütkökten bütelek, kılgandan kılalek işleri kövülü. Buna yakında şu Ağustos ayında dağı bir kitabının ve taşarı boş kere gire al son kanseri programının yakınlığı dağıtan gidip son programımdan, hazır programımdan ulanış gerekli, koştuğuş gerekli. Programının Kırgız'ın dilinden biliyorsunuz, yorumdun biliyorsunuz, bizim Kırgız'ın karışıkla sim kalan adat okşu, gözünün türüsünde bir cılı söz aydın, çakçılap kömürlü alıp koyuş için söz türlü diş olduğu öz gerekli. Жакын досу Гүлшайыр Садыбакасова маркумдун алдыда көптөгөн максаттар аткарылбай калганын айтып, анын ой жүгүртүүсү, чечкиндүүлүгү, иш билгилиги жагынан башка замандаштарынан үзөңгүлөш куудулдардан мыкты болгонун эскерди. Төрт бир китебин чыгарды. Мен аны ыр жазганда эле кийин билип калдым да, мурда билбейт элек. Сонун ырларды жазды. Сонун сатиралар жазды. Биз эл айта албаган жүрөгүбүздөгү түпөлдү, жүрөгүбүздөгү көрөңгөлөрдү, жүрөгүбүздөгү таарынычтарыбызды, жүрөгүбүздөгү ушундай бир ызалыктарыбыздын баарын Рахман өзүнүн сатираларында чыгарып, балдарына ойнотуп, куудулдарга ойнотуп, элдин үнүн бийлик башындагыларга жеткирип турду. Ошондо дагы Рахмандын ушул чындыкты айтканына, адилеттүүлүк үчүн күрөшкөнүнө көрө албай коюшту. Сахнага чейин чыгарбай коюшту го чиркин. Ушундай кордогонго чейин барышты да. Мен адамды, менин адам өлбөйт дейчи элем, мени гана атам дейчи элем. Көрсө бүткүл кыргыз элинин баласы экен эрке. Ушунчалык ауыргам кайышып турат. Бир жакын эле көргөн болчу, полициядан видеосун чыгарышкан болчу. Саат 6'da жакшылар эле видеосун чалкалап жаткан видеосун көргөн болчу. Саат 3'ке чейин полициянын алдында ошо дарбазанын жанында
kapinizasını takıp darısın kirgizdik. Негедир ушу уйку тарта берди да мен үйгө кет кет деген сүйлөчү. Кетпей койсом көзүм укмак экенмин кулагым менен ушул. Кантип эмне кандай сөз айтты акыркы сөз кантип жан берди билбей калдык. Рахман Разыков 7 июнга караган түнү коронавирустан кайтыш болду. Жакындарынын билдиришинче ал вирус жугузуп алгандан кийин пневмония менен ооруп Ош шаарындагы ооруканалардын биринде жаткан. Маркумдун артында 3 уул 3 кызы калды. Анын сөөгү бүгүн өзү туулган Сабай айылында жерге берилет.